Түзөводу Лондон, BBC, Салматстарбы. Эл аралык жана спорт жаңылыктар менен тааныштырып, Алмаз Чороев. BBC НАТО'нун Сириядагы көзөмөл операцияларын көрүүгө сейрек мүмкүнчүлүк алды. Ал тапта Вена шаарында Сириядагы согуш боюнча сүйлөшүүлөр уланууда. Миграция кризиси. Биз Орусия аркылуу Норвегияга өтүп жаткан качкындарды көрүп келдик. 10 жылдан кийин YouTube айрым тасмалары үчүн акы ала баштайт. Бирок бул кардарларын чочутпайбы? Вена шаарында АКШ'нын мамлекеттик катчысы менен Орусиянын тышкы иштер министри Сириядагы аскердик аракеттерин талкулашууда. Эки тараптын сүйлөшүүлөрүнө Түркия менен Сауда Арабия да катышууда. Буга чейин Сергей Лавров бардык тараптарды Сириянын өкмөтү менен сүйлөшүүгө чакырган. Ал ортодо BBC НАТО'нун Сириядагы аба мейкиндигин көзөмөлдөгөн борборун көрүп келди. Сирияда учуп жүргөн америкалык пилотсуз учакты Орусиянын учкучу тартып калган. Москва жарыялаган тасма бул АКШнын аба мейкиндиги эмес деген белгини бергендей. Мадридтин жанындагы аба базасында НАТО түштүк тарапка тыкыр көз салууда. BBC аймакта учуп жүргөн баардык учактарды көрсөткөн негизги борборго кирүүгө сейрек мүмкүнчүлүк алды. Биз келгенде мамлекеттик сыр деп саналган маалыматтар алынып салынды. Дал ушул борбордогулар Орусиянын учактары НАТО'нун аба мейкиндигине жакындап келгенин көрүп коңгуроо кагышкан. Генерал-майор Рубен Гарсия орус учактары Түркиянын аба мейкиндигине кирип келгенин тастыктады. Биз андан буга кабатырсызбы деп сурадык. Өнөктөштөрүбүздүн чек арасында байкалган мамиле бизди ыңгайсыз кылууда. Мындай абалды биз каалабайбыз. НАТО эң жаман кырдаалга даярданып жатат. Алар Орусия гана эмес, башка коркунучтарга көз салып турабыз деп ишендирүүдө. Алдыңкы бир нече аптада 36 миңдей аскер, деңиз флотунун өкүлдөрү жана пилоттор Италия, Испания жана Португалияда ири машыгууга катышканы турат. Бул коллективдүү коргонуу максатын көздөгөнү менен Москвага багытталган белги экени бышык. НАТО бул коргонуу уюму. Биз күчтүү коргонуу мүмкүнчүлүгүбүздү көрсөткөбүз келет. Менимче Орусия мындан туура тыянак чыгарат, дейт НАТО'нун өкүлү. Уюм бул машыгуу алдын алуучу чара деп үмүттөнүп жатат. Орусия өз кезегинде НАТО уюмун сынга алып келет. Сириядагы жарандык согуш айынан качкындардын саны көбөйгөнү бышык. Бул кишилер өмүрүн тобокелге салып, деңиз аркылуу Европага жетүүнү көздөшөт. Бирок айрым мигранттар Орусиянын түндүк батыш чек арасы аркылуу Норвегияга өтүүдө. Качкындар чек арадан өтүүгө уруксат алганы менен мыйзамга ылайык алар жөө өтө албайт экен. Кайык менен келген качкындарга көнүп калганбыз. Эми велосипедчендер. Алар Орусиянын алыскы Арктика алкагындагы аймагынан Норвегияга өтүп Европага кирип жатышат. Орус бийлиги чек арадан жөө өтүүгө уруксат бербейт. Андыктан качкындар узак сапарынын акыркы 120 метрин велосипед менен жүрүп өтүшөт. Февраль айында 6 адам велосипед менен чек арадан өткөн. Алар башпаник сурашкан. Бул биз үчүн чек арадан өтүүнүн жаңы жолу болуп калган. Октябрь айында өтө көбөйүп, айдын башынан бери 1100 качкын келди. Чек арада башпаник үчүн документ тапшыруу иши башталат. Мындан ары велосипедтин кереги жок. Норвегиялыктар бул аймактан өтүп келген качкындардын саны эмне үчүн өскөнүн түшүнө албай турушат. Алар бул атайлап уюштурулганын айтып, орус тараптан түшүндүрүмө күтүшөт. Былтыр бул жол аркылуу 7 гана качкын өткөн. Быйыл алардын саны 5000 жетет деп күтүлүүдө. Документтер каралып бүткүчө качкындарга убактылуу турак жай берилет. Андан соң алар өлкөнүн башка аймактарына бөлүштүрүлөт. Алардын көбүн Ахмет сыяктуу сириялыктар түзөт. Ал Орусияга 2 апта мурда келгенин, велосипед алып чек арадан өткөнүн, ал үчүн $200 төлөгөнүн айтты. Түндүктөгү бул багытты эмне үчүн тандаганы түшүнүктүү. Бул жакшы жол. Норвегияга келүү үчүн коопсуз жол. Греция жана Сербия аркылуу баруу кыйын. Деңизден өтүү кооптуу. Адамдар өлүп калып жатат, дейт Ахмет. Жер ортолук деңизинде бороон башталып жатат. Андан айырмаланып, Арктика жолу кышында да ачык болот. Бул тууралуу маалымат социалдык түйүндөрдө тездик менен жайылууда. Түзөводо BBC эми күндүн башка жаңылыктарынын тизмеги. Францияда ири жол кырсыкта кеминде 42 адам каза тапты.
Пенсионерлерди эс алууга алып бараткан автобус жүк ташуучу унаа менен сүзүшүп өрттөнүп кеткен. Каза тапкандардын көбү автобустун жүргүнчүлөрү, унаанын шопуру да көз жумду. Түштүк Африкада өкмөттүн жогорку окуу жайлардагы акыны көтөрүү долбооруна нааразы болуп, миңдеген студенттердин демонстрациясы уланууда. Окуучулар полицияга таш ыргытып, коопсуздук кызматкерлери суу чачып, көздөн жаш агызган газ колдонууда. Университеттер эл аралык стандарттарды кармап калыш үчүн каражат жетишсиз болгонун белгилеп келет. Жапайы жаратылышты коргоо боюнча дүйнөлүк фонд Азияда мөңгүлөрдүн эрип баратканы, илбиристерге коркунуч жаратканын билдирди. Уюмдун айтымында, тез арада абал оңдолбосо, илбиристер жашаган аймактын 1/3 жоголуп, бул жаныбарлар аргасыз тоолордон түшүп, браконьерлерге кабылышы мүмкүн. YouTube сайтынан 10 жылдан бери бекер видео көрүп келебиз. Бирок бул аптада компания биринчи жолу акы талап кылган тасмаларын сунуштай турган жар салды. Бирок бул кадамдардан кийин YouTube кардарларын чочутуп албайбы? YouTube көп жылдан бери натыйжалуу иштеп келет. Интернет баракчанын каармандары миллиондогон каражат топтошкон. Эми Google ээлик кылган компания кардарларына жарнамасы жок. Атайын даярдалган тасмаларды айына $9.99 төлөп көрсө болот деп айтууда. Элди кызыктырыш үчүн YouTube эң атактуу каармандары узун кинолорду жана кыска кызыктуу тасмаларды даярдайт деп билдирүүдө. Мурда бөлмөдө олтуруп эле күлкүлүү тасмалар жаралып YouTube'ка жүктөлсө, эми ал каармандар Голливуд тасмаларынан кем калбаган материалдарды даярдай алат деген сөздөр айтылууда. Бул чындыкка дал келет, бирок көптөрдү мурда бекер болгон видеолорго азыр акча төлөш керек деген ой кооптондурат. Кардарларыбыз көп жылдан бери ар кандай сунуштарын айтып келет. YouTube баракчасына күнүнө миллиард адам кирет. Ай сайын сунуштар түшүп турат. Биз ал сунуштарды карап, ушул идея менен чыктык. Албетте, YouTube'дун атаандаштары көп. Netflix, Spotify, Disney, Apple сыяктуу компаниялар кардарларына кызыктуу тасмаларды буга чейин сунуштап келген. Бирок YouTube музыка жана атайын даярдалган видеолору менен алардан озуп кетебиз деп турат. Кардарлар айлык акылардан тажап кетиши мүмкүн. Ар бир интернет компаниясы акыларын кошо берсе, бир айдын ичинде кымбат болуп калышы ыктымал. YouTube баракчасына акысы жок кире бергениңиз келсе, атайын даярдалган тасмаларга кызыкпасаңыз, компания эски интернет сайты эч өзгөрбөй иштей берет деп билдирүүдө. Эми спорт. Демалыш күндөрү Англиянын премьер-лигасында кызуу беттештер болот. Алардын бири Манчестер Юнайтед менен Манчестер Ситинин кармашы. Кызыгы Британияда иш сапары менен жүргөн Кытайдын президенти Си Цзиньпин Юнайтедтин фанаты экен. Ал бүгүн оюнчулар менен жолукту. Демалыш күндөрү Арсенал Эвертон менен, Вест Хам Челси менен күч сынашат. FIFA президенттигине талапкер болгон Шейх Салмандын айланасындагы чуулгандуу окуялар уланууда. Эл аралык соода конфедерациясы Азиянын футбол башчысына карата сын пикир айтты. Буга чейин Бахрейндин адам укуктарын коргоон уюмдар Шейх Салман өлкөдөгү спортчулардын куугунтукталышына көз жумган деп айыпташкан. Регби. Демалыш күндөрү дүйнөлүк чемпионаттын жарым финалы өтөт. Ишемби күнү Түштүк Африка менен былтыр чемпион наамын алган Жаңы Зеландия беттешет. Жекшемби күнү болсо Аргентина менен Австралия күч сынашат. Европанын курамалары биринчи жолу жарым финалга өтпөй калган. Жаңылыктардын соңунда бир жерде көп жылдан бери иштеп жүрөм деп ойлосоңуз, баары бир бул айымга жетпейсиз. 100 жаштагы Фелимина Ротундо 40 жылдан бери Нью-Йорк шаарындагы кийим жууган ишкананын кызматкери. Ал чалыкпай иштегени үчүн дале өзүн жаш сезип турганын айтып, жакын арада пенсияга чыкпайм деп билдирди. Сиздер менен мен Алмаз Чороев болдум. Саламатта калыңыздар.